Ассалому алейкум, көңүл буруңуздар, урматтуу Тез Кабардын көрүүчүлөрү. Мына ушул Спринтер сатылат. Бул 2010 жылы чыгарылган эвакуатор. Бул болсо Голландиядан келди, кызыл түстө, 2010, 3 куб, дизель, автомат. Мынакей, состоянияны караңыздар, аябай сонун состоянияда, абалы аябай жакшы. Арты борту 5 метр, двухскатный. Ички жасалгаларындагы, ички абалдарын да бир сыйра көрсөтөйүн. Рыбка ключтөр, эми муну айдап жүргөндөр жакшы түшүнсөңүздөр керек. Электро күзгүлөрүнү көтөрүп түшүрө турган электрический кнопкалары менен, бул жакта ортодо мониторлору менен, автомат коробка, абалдары аябай жакшы. Бул свежий келген, растаможка болду, оформление боло элек. Бул жакта лебедкалары менен, фаркоп, абалдары аябай жакшы. Баасыны 21 000 доллар сурап атыптыр ээси. Чалып, экран астында номерлерге чалып байланышып көрүңүздөр. Листтери дагы жакшы экен, мырыйган эме эмес, анан целый, баягындай эме эмес, эки тарабында трап эмес, астында кошумча траптары турат, дөңгөлөктөр аябай жакшы, абалы аябай жакшы экен. Ички абалдарын дагы бир сыйра көрсөтүп коеюн. Жүрүм турумдары жакшы, оформление боло элек, растаможка болгон, 21 000 доллар сурап атыптыр. Бул жакта кошумча кнопкалар бар экен, ички абалдары, бул жакта мындай бир аппаратуралар дагы бар экен. Мынакей, Голландиядан келген унаа, туугандар. Арткы күзгүсү, эме, терезесинен дагы полный көрүнүп турат экен. Үстүндө кошумча мындай бардачоктору. Жылдарын кайталап коеюн: 2010-жылкы, Голландия. Дөңгөлөктөр бар, абалдары жакшы, арткы дөңгөлөктөрдүн абалдары дагы жакшы. Баасы 21 000 доллар, кеми бар.